Selamun Aleyküm, tuğganlar, arvanızlar. 3-4 günden beri alamda Fransiyada bolup ötken Paygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'dı şıldıngdoo okuyası kızu talkuu jaratıp jatat. Men dagı Paygamberimizdin akır zamandagı bir alsız ümmeti katarı, İslam dinin tutunğan Müslüman katarı, jana jer betinde jaşoo okuugu berilgen jönökөй insan katarı ушул окуяга өзүмдүн ой пикиримди айтып коюуну деп көрдүм. Бул окуя биринчиден бир гана пайгамбарыбыз Мухаммед алейхиссаламды шылдыңдоо эмес, учурда жер бетинде жашап жаткан 1,5 миллиард мусулман халкын шылдыңдоо жана басмырлоо. Ошондой эле 1,5 миллиарддан ашуун мусулман халкынын дин тутуу ишенимине шек келтирүү деп эсептеймин. Экинчиден, бул окуя Францияда биринчи жолу кайталанып жаткан жок. Bir neçe yolu mündayı okuyalardın bolgonunu bizge malum. Demek, bu kaysi bir adamdardın zeyregi oturup çıgara koyuğun işe emez. Bu atayın uyuşturulup, atayın jasalgan İslam düğünüzünü jana musulmandarga tarata jasalıp jatkan malumattık soğuş dep belgileyin. Üçüncüden, mına uşunday okuyalar arkuluu, mına uşunday işlerdi jasoo arkuluu, mına uşul işti jasap, alarga karata musulmandardın aytkan akarat, jaman sözlörün je bolbosu, keçegi Fransiyadagı сыяктуу kolu jetip, bir öltürüp je bir jamandık kılgan bolsa, mına uşulordu betke karmak, mınakey musulmandar terörist, musulmandar adam öltürgüç, musulmandar eldin tınçtığın buzuuçular dep betke karma üçün atayın jasalgan provokasiyalık işleri dep esepteymin. Төртүнчүдөн, мына ушул окуялар болуп жаткан учурда дүйнөдө жамгырдан кийинки козу карындай бажыраган, жалаң гана батыштын акчасына сугарылган биз диндер аралык ынтымакты сактайбыз. Биз этностук ынтымакты сактайбыз, улуттук ынтымакты сактайбыз. Эл арасындагы бөлүнүп жарылууну жокко чыгарабыз деп кан какшаган бейөкмөт уюмдардын оозуна талкан салып алып жым отуруусу. Демек, булардын чыныгы максаты чындап эле жер бетинде тынчтык орнотуу. Чындап эле жер бетиндеги адамдар бири-бирин сөкпөсүн, бири-бирин теппесин, бири-бирине жаман сүйлөбөй, баардыгы бир адамдай болуп ынтымакта жашасын деген максат эмес, айланып келип мусулмандарды террорист кылуу. Мусулмандар эл арасында бузуку, мусулмандар элди бөлүп жарган улут аралык, дин аралык келишпестиктерди жараткандар, мына ушулар деген нерсени элге алып чыгуу үчүн иш кылган адамдар экендигин дагы бир жолу ачык көрсөттү деп эсептеймин. Менин бул кайрылуум Франциянын президенти эмес, же мына ошол карикатураларды тарткан адамдарга дагы эмес. Менин кайрылуум өзүбүздүн арабызда жашап жаткан бир абадан дем алып, бир суудан ичкен бир туугандарыма. Мына ушул окуялардан биз ким террорист экендигин, ким элдин тынчтыгын бузуучу экендигин жана ким тынчтыкты сактоочу экендигин ачык айкын айырмалап билишибиз кажет. Кайсы дин болбосун, мейли христианчылык болсун, мейли юдаизм болсун, алардын ыйык деп сактап эсептеген китептерин, мейли ал китептерди мага окшогон же сизге окшогон бирөө колу менен жазып койгон болсо дагы, ушул күнгө чейин бир дагы мусулман Библиянын бир барагын жыртып элге көрсөтө элек. Аны өрттөп, тебелеген ары турсун, анын бир барагын дагы жырткан эмес. Же болбосо башка дин өкүлдөрү өзүнүн чиркөөлөрүндө, сыйынуучу жерлеринде сактап жүргөн ыйык деп эсептеген, мейли Иисус Христостун сүрөтү деп эсептесин, мейли ыйык Мариямдын сүрөтү деп эсептесин, кайсы бир бетин жуубаган сүрөтчү тартып койгон сүрөттөрдү бир дагы мусулман жыртып, тебелеп же маскаралап шылдыңдаган эмес. Бул ислам динин тутунган адамдар, мусулмандар башка дин өкүлдөрүнүн дагы ишенимин ыйык деп таза сактагандыгынын белгиси мына ушунда. Тилекке каршы, биз дүйнөдөгү тынчтыкты сактап турабыз деген ошол Америкада, дүйнө тынчтыгын сактайбыз деген Европа өлкөлөрүндө мусулмандардын ыйык деп эсептеген ыйык китеби Куран Каримди жыртып, күйгүзүп, өрттөп, тебелеп таштандыга таштаган, же болбосо алардын ыйык пайгамбары Мухаммед алейхиссаламды шылдыңдаган, же болбосо алардын негизги ыйык деп эсептеген ибадаттары, намазды, орозону, азылык ибадатты шылдыңдаган учурлар байма-бай кездешип турат. Демек, көзү көр адамдагы, көрө турган, акылы тайкы адамдагы сезе турган нерсе ким террорист жана ким тынчтыкты бузуучу экендигин мына ушул окуялар айкын элеп турат. Ал эми биздин күнүбүздө болуп жаткан кечээки Франциядагы сыяктуу окуялар мусулмандарды канчалык дарежеде да тынчсыздандырып жаткандыгы бул албетте белгилүү, бирок мунун артында Алла Тааланын чоң бир хикмет, сыры бар экени дагы бизге белгилүү.
Kabrlar İslam dinin öçürü üçün kançalık hareket kılıp ülüyorsun, anı kıyamet günü çeyin Allah Ta'ala özü saktaydı. Buna uşunday okuyalardın natıcasında Müslümanlardın sanı köyüyet. Buna uşunday okuyalardan kiyin düğüne cüzünü İslam kucağında da kene nereye çayak. Bu, turmuşta bolup çıkan çındık. Kalemi kim Allah'ın dinine karşı olsa, kim Allah'ın dinin, Allah'ın paygambarın, Allah'ın kitabın çıldığında maskaralay turgan bolsa, алардын жазасын Алла Таала өзү берет. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.